Dille çık doğuş benim çık kaç çık. Ne? Gaz kazıyor Sungar Bek. Tamaşa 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 tamaşa. Базары не, базары не. Че же алтуха, давай. Все, не ковыряй. Сузга турушка век, менде вечлок бар. Майка берем дем спорт эттим мен. Жаным мен рисковать эттим азыр. Иште, берем. Бир майка үчүн. Качан барасың? Bir майка үчүн мен. Мол майка үчүн деген. Вторник, вторник, короче, мен үйүнө жумуш иштеген араз, ошондо бир майка ала барам. Эчиктен дийли отасың эс. Москвага кетиш керек болот, братан. Ошон үчүн да ыйлайсың, мен сени тиши ыйлап атат экенсиң. Жок, аялым сагынып кеттим. Аа, аялың Москвадан ошон саны ыйлаткан турбайсың, мен? Жок, уят эле аялым. Жүрчү анда жетиш кой, ыйлачы, доң кой болсо. Аялым жумуш тапмайынча келип эдеди просто анан биякта эштемесин сурап атабыз Москва бара десе Кытайда чилерге пул узат. Мына ошол Москва барганда кидайда айттым акчаң бербей койбош үчүн ошондойлордон коркпош үчүн бул жакта атайын Бишкекте центр мик кечи деген бар экен. Ошол жака барсаң мына жумуш таап берет, жакшы жумуштардычы. Медстраховка бекер берет экен. Консультация бекер кылат экен. Анан биздин мекендешке дагы жеңилирээк болсун деп мекендештерге мына билеттерди арзаныраак таап беришет экен. Базар жок, адреси каякта? Исанова 79-102 кабинет калат. Рахмат, братан. Ой, не болду, братан? Мен борум кечээ көрүйт да, мен борум эми ооруп баштадым, мен борум. Борго тээп коём, братан. А жок, теппей эле кой, андай эле ыйлай эле көп. Рахмат, давай. Жигит аба эле эмесиңби? Эмне жаң келдиңби? Тур да эки жагың көзүң карап баста. Оозуң ачпа, жап оозуңду. Ты овалюйсыңбы? Кешкөсү. Мен жаң келдиңби? Давай тостой бай бар. Вот девушка 5 штук дайте, 5. Хорошо. Они по 250. 5. Майке ошо жумуш болсо, иштей берем да любой. Циркка иштейсиң. О, циркка. Анда давай, моу жигиттер чыгып атпай, ушул жака чыгасыңбы? Моу узун турбага? И. Смело. Чё делаешь? Бийикке чыгып көргөн эмесмин, башка жумуш деле бар да. Анда мындай кылабы, анда тетиң менен көрүшчү анда. Алмас, алмас, бери кел. Бул эмеспи? Мен ал менен күрөш деген жок, мен тети менен күрөшүп атам. Бул брат деп ойлоп турмун да. Де аюу мененби? Аюу менен күрөшө албайм, деп салбайбы ал? Башка эле жумуш, братан. Маймылдар кылган нерсени кыла аласың жокпу? Конечно. Тур анда деп маймылдар менен жарышып атчу. Мен кылган маймыл кыла албайт го дейм. Жо, братан, булардын веси жеңил да, веси оор да. Шылтоң жокту ушу маймылдарга маймылдыса жоксуңбу? Болсун башка күндө. Башка эле жумуш. Бек мен жумуш жумуш. Ке сен жарабайт экенсиң. Сен цирктин ичине жарабайсың. Анда көрөт цирктин сыртында иште. Кечинде келсең жумуш көп мага тебечет. Менби?
Geçinde sırtın da mı? Nasıl sordun lan çıktın mı? Emni olma oğlu. 20 aktyar olacağım ya kanka işi gök bilir. İşler gelip bitkenden gelip tereçe tasına pant mı çıkart demiş. Nasıl olacak hocam uçkaya gelip ha. Ahranik bol baytı? Ahranik bol baytı. Da. Da baytı. Maymun bakışa çıkarsa. Güya olan bu kömür baktılı oğla. Mesela çakşıyorum kızım. Ay çıldar ötür ula kızım, turmuş kultata uvara kızım, atadaya gamkor bolup çürümünde tavşırdım seni kudama kızım. Emimli deyiz. Kızım. Ay yıldar ötür ulana kızım, turmuş bultatta uvara kızım, artaday gamkor bolup çürgün deyip tapşırdım seni kudama kızım. Ya atayım neyle atasın? Navro süyünmeyiz mi? Kızımız 40'a çıkıp turmuşka çıkıp atadı. Ey süyünmek prosta kvartiran benim biz destin uşul kızım abort.